Барыңыздарга салам, урматтуу менин YouTube каналымын катталуучулары. Мен Самара Нарматова, KG недвижимость агенттигинин негиздечүүсү. Бүгүн сиздерге ойчул, ойлонгуча, тобокелчи, тоо ашат деген темада сиздер менен баарлашкым келип турат. Каналымда ипотека жөнүндө жашоого пайдалуу кеңештерди бөлүшүп турамын. Каналыма катталып, ушул нерселерден кабардар болуп туруңуз. Мен бүгүн сиздерге тобокелчилик жөнүндө бөлүшкүм келди. Мен негизи тобокел кылганды аябай жакшы көрөм. Мындайча айтканда, рисковать эткенди аябай жакшы көрөм. Эгер бир нерсени көздөгөн болсом, ошол нерсени аткарып көрүүгө аракет кылам. Көпчүлүк адамдар бар, сразу эле минус жактарын ойлошот дагы, мындай кылсам мындай болуп калсачы, эгер мынтип койсочу, же мени алдап койсочу деген ушундай бир минустарын көп эске алат дагы, ал нерсеге баруудан коркот. Эгерде биз рисковать этип, ошол нерсени жасап көрбөсөк, кайдан билебиз эмне болушун? Ошон үчүн сөзсүз түрдө ошол нерселерге аракет жасашыбыз керек. Мисалы, бир бизнес ачайын дедиңизби, же болбосо бир иш чара ачайын дедиңизби, же болбосо окуу борборун ачайын дедиңизби, кыскасы өзүңүздүн хоббиңизде, же болбосо ички дүйнөңүздү кыйнап келген нерселерди кылайын дейсиз. Бирок сизди айланаңыздагы адамдар буну кылсаң мындай болот, аны кылсаң болбойт деген сөздөрүнө көнө каласыз дагы, кой болбой турбайбы деп тым отуруп каласыз. Андай болбош керек. Тобокелчиликке барууда 3 эреже бар. Ошол 3 эрежени билгиңиз келсе, бул видеону аягына чейин көрүп, өзүңүзгө керектүү жыйынтык чыгарсаңыз болот. Аракет жасабай туруп, эч качан жыйынтык күтпө. Бул биринчи эреже. Мисалы, сиздерге бир жөнөкөй эле мисал келтирип берейин. Бул гүлдүн жытын жытташ үчүн мен буга 1-2-3 кадам басып, барып, анан ал жыттуубу? Кандай сонун, керемет. Аябай сонун. Бунун жытындагы 1-2 кадам басып келип, анан гана бул жыттуу гүлбү ушуну билип турам. Андыктан сөзсүз түрдө кандай иш баштабаңыз, эмне жасабаңыз, сөзсүз биринчи кадамдарды сизден болушу шарт. Ал иштин жыйынтыгы кандай болот? Ан үчүн сиз жок дегенде бир нече кадамдарды таштап көрүшүңүз керек. Ошондо сиз ал иштин жыйынтыгын биле аласыз. Базарга барганда деле бир буюмду сатып алуу үчүн анын баасы болот. Ошол баасын төлөп, анан сатып алабыз. Жашоодо деле ошондой. Жакшы жашоо үчүн анын баасы болот. Ал баасы кандай деп ойлоп атсаңыз керек? Ал баасы сиздин жасаган эмгегиңиз, сиздин жасаган убактыңыз, сиздин аракеттериңиз болуп эсептелет. Эгерде сиз аракеттерди жасап, тобокелчиликке барып, көп нерселерди аткарып, убактыңызды коротсоңуз, демек ошол жакшы жашоого ээ боло аласыз. Кээ бирлер болсо, мен канча аракет кылбайын, меники окшошпойт атат, буну баштасам бул болбойт атат, меники эмнеге болбойт дегендер дагы жок эмес. Бирок сиз ага ылайыктуу, татыктуу аракет кылган жоксуз демек. Ан үчүн сиз дагы деле аракет кылсаңыз, сөзсүз жыйынтыгында жакшы ийгиликтерге жетише аласыз. Катачылык кетирүү бул өтө деле коркунучтуу эмес. Бул экинчи эреже. Көпчүлүктөр ойлойт, мен ката кетирбейм, мен ката кетиргенди каалабайм деп. Эгер сиз ката кетирбесеңиз, ката нерселерди жасап көрбөсөңүз, сиз кайдан билесиз? Андыктан ката кетиргендин эч уяты жок. Ар кандай нерсе болот. Кээ бир учурда туура эмес нерсени жасап алышың мүмкүн. Бирок именно иш жүзүндө аны оңдой турган, оңдогонго боло турган нерселер бар. Андыктан ката кетирбейм деп эч нерсе жасабай, эч кандай тобокелчиликке барбасаңыз, демек сиз эч кандай ийгиликтерди жарата албайсыз. Бир нерсени билбейсизби? Сурагандан уялбаңыз. Сизден кичүүбү, улуубу, билбеген нерсеңизди ушуну сен билсең мага айтып кое аласыңбы деп сураганыңыз эч кандай уят эмес. Анда сурабай калгандан көрө, негизи сураган бул жакшы. Сиз сурап, изденип, аракет кылсаңыз гана, демек жыйынтыгы болот. Сиз кетирген ката сабак гана болуп калсын. Аны кайта кайталабаңыз. Аны жакшыртыңыз, өзгөртүңүз, коркпоңуз. Айланадагы адамдардын сөзү, ою маанилүү эмес. Бул үчүнчү эреже. Маанилүүсү бул сиздин оюңуз, сиздин жеке чечимиңиз, сиздин ички дүйнөдөгү каалооңуз. Сиз качан гана өзүңүз каалаган нерсени бирөөнүн ою менен
бирөөнүн көз карашы менен, бирөөнүн сөзү менен жасабай, өзүңүздүн оюңуз менен, өзүңүздүн чечимиңиз менен жасасаңыз, сиз сонун ийгиликтерге жете аласыз. Адамдардын азыркы учурда негативдүү сөздөрү, жаман ойлору сиздин да оюңузду өркүндөсүнө же болбосо жакшы нерселерди жаратууга аябай тоскоол болот. Мисалы, кээ бир инсандар бар, сизге жакшы советин айтып, сизге жакшы жол көрсөтүшү мүмкүн, сизге мотивация бериши мүмкүн. Ошондой инсандар менен бир сиз сүйлөшүп отуруп көрүңүз. Андан кийин сиз айланада кандай адамдар сизге жакшы совет бере алат, кандай адамдар менен сүйлөшүү керек экенин жакшы түшүнүп аласыз. Андыктан сизди ар дайым төмөнгө түшүргүсү келген адамдар, ар дайым бир нерсеге ыраазы болбогон адамдар, ар дайым сиздин даже баскан турганыңыз жакпашы мүмкүн, же болбосо сиздин жасап аткан ийгиликтериңиз жакпашы мүмкүн. Ар бир нерсеңизден кыр издеп, ушундай мындай туура эмес болуп калыптыр да, бул кийген кийимиң жарашпай калыптыр, чачың мындай болуп калыптыр, же болбосо ушундай бир жашооңузда сиздин оюңуз менен бөлүшкүсү келбеген адамдар болсо, анда өзүңүздүн оюңуз менен жашаганга аракет кылыңыз. Айланаңызда сизди курчаган 100 адам болсо, 100 адам 100 түрдүү ойлонот. Ар бир адам өзүнүн деңгээлине жараша. Кээ бирлердин ой жүгүртүүсү аябай күлүк болсо, ал эми кээ бирлери только негативдүү ой жүгүртөт. Ал сиз өзүңүздүн жеке оюңуз кайда калды? Алардын ою менен жашайм десеңиз, анда 100 түрлүү болуп жашашыңыз керек болот. Тобокелчиликке барууда сизди токтоткон адамды эч качан ал адамдын оюна көңүл бөлбөңүз. Сизди токтотууга аракет кылгандар, демек алар эч качан тобокелчиликке барбайт. Ал сиз алар менен чогуу жүргөнүңүз аларга өтө ыңгайлуу. Бир келген өмүрдө эч нерсе жасабай калгандан көрө, жаңылсак да ошол нерсени жасап көргөнүбүз жакшы. Демек, 20-30 жылдан кийин ошол жасабай калган нерселерибизге өкүнгөндөн көрө, ошону жасап көргөнүбүз менимче жакшы деп ойлойм. Тобокелчиликке барып, ийгиликке бара жаткан жолуңуз байсалдуу болсун. Эгер ийгилик жаратам деп азыркы учурда кыйналып жаткан болсоңуз, бул кыйынчылыктардын бардыгы өтүп кетет, буга ишениңиз. Аркага кайтпаңыз. Ар дайым бир нерсени баштаганда ошонун аягына чыгарганды үйрөнүңүз. Ал эми сизге чоң-чоң ийгиликтерди каалаймын. Бул видео сизге пайдасы тийген болсо, мен аябай кубанычта болом.